Аузу биллахи минаш-шайтанир-ражим. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум, урматтуу туугандар. Бүгүнкү иш чара боюнча кыскача маалымат берип кетүүгө уруксат этип коюңуздар. Борбор Азия сайттер уюму тарабынан жүргүзүлүп жаткан сайттерди тактоо иштери уланууда. Өткөн жумада Ош областынын Чоң Алай районунун Жекенди айылындагы Жаббаровдордун тарыхынын такталышы жана санжарасынын ачыкка чыгышы көптөгөн сайттердин көңүлүн бурду. Ошондой эле дагы бир топ сайттердин тарыхын ачыктады. Санжарада жазылганына караганда, совет бийлиги орногонго чейин Кыргызстандагы сайттер дүйнө жүзүндөгү сайттер менен тыгыз тууганчылык байланышта болуп жана көп жолу Бухара хандыгынын кадырлуу коноктору болгон. Бул маалымат Бухара эмирлигинин архивинде дагы табылган. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын тогузунчу небереси Имам ал Хадинин ааламдан өтүшү хижри менен 254-жыл болсо, ошондон бери жагы сайттер Харасан, азыркы Борбор Азия чөлкөмүнө келип баштагандыгы ачык көрсөтүлүүдө. Урматтуу туугандар, ушул тарыхтын такталышына жардам берип жаткан тарыхчыларыбызга дагы ушул учурдан пайдаланып ыраазычылык билдирип кетет элем. Азыр бизде, иншалла, тарыхы такталып, биздин комиссиянын чечиминен өткөн, кароосунан өткөн ушул, иншалла, туугандар, саидалар бар. Ушуларга күбөлүк документ чыгарылган, ошону тапшырып коюуга уруксат этип коюңуздар. Ас Саида Савлатхан бинту Шарафиддин ал Хади ар Ридави ал Хусайни аш Шарифа. Аллах мубарак кылсын, эже, Аллах мубарак кылсын, иншалла. Аш-Шариф Саид Алим бин Шарафиддин Ал-Хади Ар-Ридави Ал-Хусайни Аш-Шариф. Аллах мубарак кылсын. Ас-Саид Сиражиддин бин Шарафиддин Ал-Хади Ар-Ридави Ал-Хусайни Аш-Шариф. Аллаху акбар. Аллах Таала мубарак кылсын, иншалла. Рахмат, иншалла. Кут болсун. Аллах Таала мубарак кылсын. Кут болсун. Урматтуу туугандар, эң биринчи бүткүл ааламдын жаратуучусу болгон, 18 000 ааламдын ээси болгон, бүткүл жан жаныбардын сиздер менен биздин ырыскыбызды берип жаткан Алла Субханала Таалага чексиз мактоолор болсун. Жана анын сүйүктүү пайгамбары Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассаламга салам салаваттар болсун. Баардык мактоого бир гана Алла Субханала Таала өзү гана татыктуу. Башка нерселерди мактайлы, мактабайлы, сөзсүз бир күнү анын кемчилиги табылат. Бир гана катасыз кемчилиги зат Алла Субханала Таала өзү. Баардык нерсе Алла Субханала Тааланын каалоу менен болот. Алланын амири менен чаң көтөрүлүп жалбырак жерге түшөт. Алланын амири менен 40 жыл кыргын болсо, беажал чымын өлбөйт. Урматтуу мусулман бир туугандар, бул болуп жаткан окуяларда мен Алла Субханала Тааланын тарабынан болуп жатат деп кабыл кылам. Мен бүгүн эң биринчи мына тууганым Сайдумарга ыраазычылыгымды билгизем. Алла сенден ыраазы болсун, Кубат. Атаңа рахмат. Ушундайган уруктарыңды сүрүп, ушундайган эшан сейиттерди, пайгамбарыбыздын уруктарын ачыкка чыгарып, ушул да күн келет экен, мына ачыкка чыккан. Мына ошондой зулум пашалардын колунда хар болгон биздин тайталарыбыз, туугандарыбыз, аталарыбыз, бабаларыбыз бир күн өтүп кеткен. Бирок ошонун уруктарынан ушундайган Сайдумардай жигиттер пайда болуп, мына бүгүн ачыкка чыгарып жарыялап отурат. Сага, атаңа рахмат. Алла ыраазы болсун сенен, Кубат. Бүгүнкү күн мен үчүн эң бактылуу күндөрүмдүн сыймыгы жана чокусу деп эсептейм. Себеп, Алла Субханала Таала ошондой улук пайгамбары, сүйүктүү пайгамбары Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассаламдын урпактарынан ошондой чоң аулияларды жаратып, ошол чоң аулиялардын тукумунан бизди жарык дүйнөгө жараткан Алла Субханала Таалага эсепсиз, чексиз шүгүр кылам. Урматтуу туугандар, баардыгыңа каалайт элем, ушу бүгүнкүдө мендей курсан болуп, мендей бактылуу болуш үчүн ар дайым пайгамбарыбыздын кандай айткан жолу менен, сүннөтү менен жашаган болсок, иншалла, эки дүйнө бактылуу болобуз. Бүгүнкү сыйлык Алла Субханала Таала тарабынан биз үчүн берген сыйлык деп эсептейм. Баардыгыңа Алла Таала жолуңарды шыдыр, жолдошуңарды кызылсын. Келген кадамыңыздарга ыраазы болуңуздар. Аллаху акбар. Рахмат. Бисмиллахи рахмани рахим. Бүгүнкү ушундай сүйүнүчтүү күн, сиздер кошо биз менен ушу сүйүнүп отурганыңыздарга эң абал рахмат, чоң рахмат. Бул бүгүнкү күн Аллахтын ушундай буйругу менен, Аллахтын хукму менен деп билемин. Алла Таалам ушу бизди ушу пайгамбарыбызга урпак кылганыга Аллага ыраазымын. Жараткан Аллахым бизге ыраазы болсун. Улук Алламды улуктап коелук. Ушун үчүн Аллам улук, Аллам улук зат, Аллама даңктар болсун, Аллама мактоолор болсун, Аллахыма сыйынуулар болсун. Аллахымдын элчиси болгон Мухаммад алейхисалам саллаллаху алейхи саламдар, салаваттар болсун, Аллахтын саламы болсун. Ушул жерге келип, биз менен чогуу сүйүнүп отурган сиздерге жана мына үлкөм Сайдумарга чоң чоң ыраазычылык билдиремин. Алла Таалам ишиңе ырабаж берсин, балам, өмүрүңө береке берсин. Жараткан Аллам баардык бандаларды ушундай сүйүнүчтүү жакшы күндөр насип кылсын, жакшы дасторкондордо жакшы күндөрдү насип этип, көрүш насип этсин бизге. Ушунда отургандар баарыңар улуу даражанын ээси болуп, жакшылыктарды көргүлө. Баарыңарга жакшылык болсун, жүзүңөрдө нур болсун, пешенеңерде сажда болсун, көзүңөрдө нуру чараган болсун, оозуңарда калмаи шаадат болсун, кулагыңарда азан ыкамат болсун. Аман эсен Алланы улуктап, Аллахтын буйругун кылабыз, Мухаммеддин сүннөтүнү кылабыз, пайгамбарыбыздын. Жараткан баарыбызга ушундай кылыш насип этсин. Аллах Таалам ыраазы болсун. Бүгүнкү ушу укам алып келген, Сайдымар алып келген, ушундай пайгамбарыбыздын асасын алып келген, ыраазымын. Алла ыраазы болсун сага. Жолдоруң шыдыр болуп, жолдошторуң Кызыр болсун. Кызыр алейхисалам жылооңдо ойноп, Аллах Таалам өзү колдоп койсун экем. Амин. Жакшылыктар болсун. Амин. Аллаху. Алла ыраазы болсун. Ушул биздин эжебиз ошол мечит, медреселерге кызматы ушундай эмес, чоң экен. Биз ушул Борбор Азия саиттер уюмунун атынан, иншалла, ушул төш белгини тапшырып коюуга уруксат этип коюңуздар. Бисмиллахи рахмани рахим. Аллахумма салли аля сайидина Мухаммад, Аллахумма салли аля сайидина Мухаммад. Куллук болсун, эже, иншалла. Биз кубанычтабыз, иншалла, сизде эжебиз бар экендигинен, иншалла. Аллага.